Ассаламу алейкум, урматтуу Чабан YouTube каналынан көрүп аткан инсандары, баарыңыздарга Чабан аккаунтунан ысык салам деп, бүгүнкү видеону баштайын. Азыр алышка келдим. Беде сугаш керек, беденин көйгөйү дегендейчи, беде сугаш керек. Могу суудан жарымын алышым керек. Колдо болсо лопатка. У кечип баралы. Ай, жана, машалла. Так. Карапайым элдин күчү деп коет да муну. Бияктан азыр сууну көбөйтүшүм керек. Кандай кылып көбөйтөм, билбейм. Сууну көбөйтүп барышым керек. Кетти суу. Шерик, кел, Шерик. Бакыт байке экөөбүз чогуу да беле чогулуп барып, сууну жеткизип сугарабыз азыр. Нары көздөп кетет. Аяк менен кетип, ушул жакта бар, алар ушул жака сугарат. Бул жерден өзүбүз да керектисин алабыз, дальше алып барабыз. Зорго, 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 зорго үлгүрүп калдым. Кетти. Зорго, зорго үлгүрүп. Жакшы, жеңе, тынчпы? Ооба. Жок, о жогоруктан, жеңе, о жактан. Ооба, чыгарып келди, көтөрүп. Азыр эле чыгып аткан экен. Кетти дальше. Чуть чуть үлгүрөсүң, дагы бир жерге барасың. Ол жака барып, дагы бир жерди тосуп, кудай кааласа. О, эмнеден кетип атат, ошону жакшы тосуп коеюн. Күн ысыкта тер чыкпаган жерлерден тер чыгып кетип атат. Негизи тер чыгат, күн ысык болуп алат. Бул жерге суу келе элек. Экинчи, так, үчүнчү, төртүнчүгө келдим окшойт эми. Суу алып келиш деле кыйын да. Айылды, ошо айылдын башынан баштап аралатып, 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 өтүп, өтүп, өтүп отуруп, каналга да, бир каналдан бир каналга алып өтүп, алып өтүп отуруп, кудай кааласа, мына келейин деп калды. Мына жерди жабам, акыркысын болду. Анан наркы чекени жабам. Эки жер менен, кудай кааласа, кийинкисине кирет уже мына чабырандар. Анан азыр ушул жерди мына жакта алып, бир жака көзөтүшүм керек. Күндө кызматта Нива болуп аткан болсо, мунусунда Матиз жаныбар, машалла. Бүгүн бир сергигилечи. Саргайып баштады. Кечээ беден алып чыгып кеттим акырсын. Мунусун эми убак убагы менен коюп, жакшы кылып алайын эми, кудай кааласа. Ой, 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 мону терибишим керек экен. А бияка алып келип, терилерди жырткан турбайбы же? Ушунча тим койсом бул өтө бир пайдалуу болот деп коелу. Терини мен таштап коеюнчу ушул жерден, ушул жерден бери чыга берсин. Так деген жери бар. Биягы жакшы, эртеңен ашпаса керек. Бияк жагы эле ашып кетип атса, тосом, болбосо тура берсин. Бисмилля. Жолунат экен жаныбар. Эмнелерди тазалаш керек эле. Ушуга дагы ушу моюн жарып бербейт ачыгычы. Таза кылып караш керек эле. Алар мынча айтып калат, мага тикендер чаап, саргая баштады, караңыздар. Мунун, ушунун бир анализ кылгандар барбы? Мына сары чырмокту комментария жазыңыздарчы эми, кантип жок кылса болот? Мына капталып, полный эле каптап кетти. Азырчы таза беде болгондо зор болот эле, бирок ушагына деле шүгүр, ушул жагына дагы шүгүр. Азыр көлөңүң болуп, кичине көзүмдүн ачсам, ичи эмнелерди төөлөп, төөлөп коймо, жумшак экен, өтүп кетип атат. Бир төөлөп коеюн дагы, болбой. Көзүңдүн ачса. Ичине көрмөксүн болуп жүрөсүн, көңүлү бузук кишиден. Санамды аламда сенди табамбы. О, токтоду, кеттик эми анан. Ай, айдарам, дайдари. Биягына келгенде күтүү режиминде турабыз бу жерде азыр. Көлөңүң болуп кичине аркада келе жатат, көзүңдүн атсам ичине. Мына жерлер башкача болуп дем албаса керек. Караса, үстүнөн муздак суу келе жатат. О, бул эмне болуп атат десе керек. Бүгүн аба ырайы бөлөкчө го депчи. О деп сергип алат, мына кандай жакшы депчи. Саат 10:40 өткөндө уже мына башталды кирип башынан. Комментарийге мына кетти уже. Комментарийга жазыңыздар, канча саат коюш керек негизичи. Азыр 10:40 өткөндө коюлду күндүзү. Бүгүн 21-июль. Дальше канча саат коюлуш керек? Ким билгендер болсо, комментарийга жазыңыздар. Мынча саат коюлуш керек. Ошондо уже до конца эле суу ичип болот депчи. Эми тажрыйбага таянып беде суу алып жүргөндөр. Эми балким, ар жерде ар кандайдыр, жанагы жердин кыртышына карап, балким климатына карапчы. Именно сиздер жакта канча саат коет? Кетти мына 10:40 өткөндө, 21-июль. Мындай кылып, кайсында суу кетип атат, кетпей атат дейт. Жакшы, мыналар да кетип атат, кетип атат, тоже кетип атат. Булар да дагы кетип атат. О, мына эми келиптир. О, мындай жок. А, жок, мында деле келип калды, уже кетип атат. Ушуну бир карап коюшум керек башына чыгып. Бир аз азыраак кетип аткандай. Азыраак болсо, көбүрөөк суу куруп коебуз. Биринчи мынияка чыгарып коеюнчу. Так, бар, бар. А, бул дагы эми кетип атат. О, жакшы. Мыналар кетип атат, кетип атат. Жакшы. Кетип атат, полный кетип атат биякта. Бар, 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 эсеп болду. Баарында бар экен, кетти. Полный. Жакшы, Кудай кааласа. Мына жамгыр келсе, өтө зор болот да. Өтө зор жамгыр болот го. Мында жамгыр жаап, бирок каерге жаап атканын билбейм да. Ушул бирок келип жааганда өтө сонун болот эле. Өтүп кетип атат.